Эфирде Республикалык радиодун ногой бөлүгү. Күн жакшы болсун баалуу юлдаштар. Заман сөйлө 12 саат 10 дакыйка. Баслайбыз төтүнлү жылдар деп аталган биздин радио берүүбүздө. Хатлар не зат акында язгандар. Улуу аталы кавга жылдары бизден узакка кеткен сайын, сол кыйынлы шактын ауырлыгын басынан кешкен карлы яуман күрөшпеге күч тапкан совет халкынын батырлыгы замандын бийиклигинен тагы да бек яркын боло береди. Совет халкынын жигитлиги акында көплөгөн жырлар, художестволу шығармалар, мемуарлар, документли жыйынтыктар, терең маанилүү илмилүү кулуктар жазылганнар. Ама Улуу Аталы кавгасынын жыл жазбасынын баслапкы булагы фронттан жазылган үч келше хатлар болодулар. Аскерчилик тарыхчылардын кулуктары менен маршаллардын эм генералдардын эскерүүлөрү менен белгилүү жазуучулардын китаптары менен алар бир сыдырада турмага керектер. Солдат хатлары, даңгыл почтанын мөрлери болгон, заман саргайткан үшкүлчүлөр, сосу баалуу документтер кавга акында дурустукту токтостурадылар. Совет аскерчилердин эм тыл кыйынчыларынын сезимлеринин, эм ойларынын байлыгын, ниетлеринин тазалыгын ашадылар. Бу хатлар түрлү адамдардын, өлгөн батырлардын, ата-аналарынын, солдат пишелеринин, окуучуларынын ойларын, эм сезимлерин жеткиредилер. Олар фронтовиктер, тыл кыйынчылары, улуу жеңүүгө туурадан себеп эткендер. Кавга жылдардагы хатлар көбүнчө ак жүрөктөн жазылгандар эм кавгадын мыңлаган сүрөттөрүн көз алдыңа келтиредилер. Жеңүүнүн калай табылганын бизге ашып көрсөтөдүлөр. Солдат хатлары өздүк касиеттүү болсолар да, аларда халктын ички дүйнөсү, кавга акында дурустук, патриотизмдин күчү ашык сүрөттөнөдүлөр. Кавга хатлары менен таныса келип, согуз майданларында жигитлерше өлгөнлөрдү, еңүү майрагын еңилген рейхстагтын иргелерине дейин жеткермеге себеп эткендерин эсте сакламага керекпиз. Жылдар менен солдат хатлары тагы да бек баалуу, эм сезимлүү болодулар. Олар онлаган жылдар артта халкыбыз басынан кешкен кыйынлы жылдардын шаатлары болодулар. Еңүү байрамы менен байланышта сол хатлардын айырмалары менен окуучуларыбызды тааныштырмага сүйөмүз. Эң алдымен 394-нчи стрелоклар дивизиясынын 810 стрелоклар полкунун Марух тау кешибин кошалауда катнашкан аскерчилер күбүнүн 1942 жылдын 5 сентябрде жазган хатыман тааныштырайык. Оны 1963 жылдын август айында Марух тау кешибинде көтөрүлүүнүн барысында Черкес каласынын камсомолчулары тапканнар. Хатта булай жазылады. Салам элим, биз Марух тау кешибинен жазабыз. Биз бесөө болуп калганбыз. Махмедов, Андрианов, лейтенант Толкачев, Абрамов эм Рухадзе. Немецлер юклайдылар. Биз элимиз үчүн жаныбызды бермеге азырбыз. Фашист налетлерине өлүм. 810-нчи стрелоклар полку 1942 жылдын 5 сентябрь. Көргөнүңүздөй, батыр аскерчилери кыйынлуу алларга түшкөндөрүндө да өздөрү үчүн туул, а эл үчүн жан ауруларын, онун эркиндиги үчүн жашоолорун кызган аякларын билдиредилер. Сондай сезимдер фронттан келген ар хатта да көрүнөдүлөр. 1943 жылда Ногай халкынын жигит ясы Халмырза Сахатгереевич Кумуков айелине булай жазган. Баалы Шамсият эм менин кичинекейлерим Халит эм Зоя, салам фронттан, сау экенимди эм ден саулыгымды сизге билдирер үчүн дакыйка тапканмын.
Шамшият, Налет хан ишкишлер менен согушуу үчүн катты согушлар бардылатаган жерге барыптырмын. Шамшият, балаларды сакла, колхозго жардамлаш. Тез арада еңүү менен элимизди жолугушарбыз. Сиздин Халмурза. Бул хат өлшөмү боюнча үкүн тугул, ама ар сөз жүрөктөн алынып жазылган. Олар яс ийгит айылы. Эл үчүн яны ауыртаганын, фашистлер менен күрөшүүдө янын кызганмаягын, еңүү табылаягына сенүүн билдиредилер. Халмурза батырлар ше согушкан, эл үчүн янын кызганмаган. Ол 1943 жылда Донбасс жеринде Сухая Каменка селосунун касында Александр Матросовтай болуп, яудын зотунун амбразурасын кеудеси менен япкан. Сол жигитлиги үчүн өлгөндөн соң ол Совет Союзунун батыры деген өрметли атка тиешелетилген. Сүйтүп халкыбыздын батыриясы өзү эң күн көрмөсө де, аны жоклаткан. Немес фашист юрткышлары бизим кралга шапкынчылык эткен шакты Икун халк аулунун жашоочусу Кырымгерей Абазов 13-14 жашындагы эр бала эди. Колдоруна мылтык ыстап болгондой адамдар кавгага кеткенден себеп ауылларда тек өсүп келе жаткан ясяука эм карт курткалар калдылар. Мине солардын үйдө калган адамдардын моюнларына саулай ауыр кулуктар артылдылар. Фабрикалар болсун, заводлар болсун, кыргылыклар болсун, бәрі іс
кулукларды, бадемлер күшлерин, заманларын, ден саулыкларын кызганмай, аямай күнүнө 15-16 саат кеше күндүз демей ислеп, еңүү күнүн юутканлар. Яс өспүрлөрдүн көбүсү өз аналары менен бирге ызанда суук ямгырлы күндөрдө немес фашисттердин танктерин жолдорун буар үчүн узун яранаклар, шоңкурлар казганар. А башкалар болсолар, икон эсле адамдар менен картылар менен бирге кырк кулукларына икон аракет берип жүргөндөр. Айтпага өгүзлөр, сыйырлар эгип, жер айдагандар, астык эккендер, пишен шалгандар, жыйгандар. Мине сонундай агыр кулукларды яз заманында толтуруп жүргөн İkon halk avulunun yaşavşısı Kırımgereye Abazov'ta. Asöre bolsa Kırımgereye Ağay özü sol, ağır, tütünlü, aşlık yılların esine tüsürüp dep xabarlaydı. Kavga zamanda kulluk ettim. Adamlar yok oldu. Kulluk etmeye kavga ketken ediler. Biz yaz yazlar bolup 13 yaşında kulluk etip kırda kambaylarga kültürlerdi pişerlerdi arvağı oturtup yoguz arvaman kırga çıkarat ağanım. Rais balkon bar edi Mehmet Abdurrahman işte sol Kırımgerey sen pomş et erinme na dünyada nitip kalmaz bizim vlasımızda bolyak dep ol da süytip aytıp mağa kırda kültörlördü men kısa yaklardı jeyip kulluk ettirdim kaytarı onu kültörlördü beret arı barabana baraban vavgul dep vatadı koçup Kırım'nın altası. Ey yaslar sak bolunuz. Ketersiz anda geçsen yanışılıp çıkıyasız dep yerekte karap durup tayınız tay dep attıratan edi. Jatka dep çıkan edi. Jatka dep. Üç kalpaça oman. Sol aylanıp kültödü buğmaydı tolga sürüdü sürüp. Sonra bir şeyler buğatan edi. Ha biz yokuz arvaman tasitanık. Sonra bir net basladık. Yokuz arvaman tasqa yolğa tas quyasız dep aytdılar bizge özarbat yep bir turlardan beredi Jumakul Abdulkadir dep baret sol uçotçu gedi qaraytan edi yazatan edi tas quyduq yolğa ondan kel prikaz Jukov atlar algan qavğağa at yürütildik pişen gerek dep biz qarayılğadan 4 arba bolup bayısıp Mamutu Umar, Amat dört arba bolup Erkin Şaharga, Şalonga pişenler akele tanık. Pişendi togup, kül sayına akelip togup, sütüp Jukov'tun atlarına pişen tiyip jiverdik. Biz kavga zamanda kop yerlerge hilandık. Saraylar saldık, saraylarga fundament kazdık. Oğada grabirler kuyduk, fermalar saldık. Adamlar kovusu kavgada bir gesekler ölüp kaldı. Sağ aytkanlar da bire yartı болып яралы болып бирөөнүн колу жок бирөөнүн Мырсият Кумаратов эки аягын алдырып кайтып келди. Сондан себеп бизди кайерге да болсун жетип бригадирлер келип айтат анда. Булайга барыңыз жаштар кулук этиңиз деп. Икон адамдар менен бирге адамлар жардамлашып, ашы жардамлашып этип, ондан соң бир аз эплестик немесерде биздикилер кууп кеттилер. Ашагыр болду яшаулар. Соңусун Аллах түзөттү. Яндыгысы мен ондан кетип агачлыкка түсүп бир кичинекке природады өстүрдүм. Кыйлансак да сону карадык. Адамдар тынчайып, ой ада ишинде олтуруп дет затты чыгарып адек кабылдан ишинде вахай бакыр кышкыр болуп ойнап субботник болуп ишинде праздник болуп ишинде о адамдар олтуруп жашадык сүйтүп сөйлөгүш экен. Бүгүнкү күндө шүкүр ару тынчайдык. Енді бәнім еткен құлықларымды сау болсын, Путин поздравит етіп, ебереді. Маға Абазов Кырымгерей Умарович поздравляйып деп келді. Ол да маға 1100. Сау болсын Путинге бір қысаяқлы келіп, Москвадан тилда болғанларды жазып, мен де жазып, жиенлерім северді, келеді, сығанды, той ойын болып, паралдың топ толып тұрады. Оға да шүкір. Sağ olsun bizim başımız Rusya'dan. Sol benim bilip mağa façotni gramata geledi. Kavga zamanında biz sırlarımızı çektik savana. Traktörler yok, teknikalar yok. Sırlardı yegip, tüpkü sırcı gitsin aldığa uyguzdur çekip, Moysa'a manıp yazık
Байысып кім асан би, артта саванды сылап, мен ойсада цабит соп деп, қырдың үстін айлағамыз. Оға егіздерді жегіп, аслық шашып, ерге бидай нәртік алды. Сонымен адамлар әплесіп, яшауға кетті, ару болып. Сонымен біздің бүгінгі радио беруіміз соңына келді. Яқшылық.